Мына мен бүгүн травматология больницага келдим. Машаева Жупарга араңдап атып келдим. Врачтар да бириккен жок, анткени ооруп кыйналып аткан экен. Мынакей ал акыбалы оор сүйлөшкүсү да келбей, сотрясениеден кийин тамак да иче албай кыйналып аткан. Мына бүгүн 17 болуп калдыбы, мына бир жума болуп калды келип жатканына. Дагы эле ал акыбалы кыйын. Ушул молдолордун ушундай туура эмес кылганы жаман эме. Боорум ооруп атат, менин аял катары Машаева Жупарга боорум ооруп атат. Мына азыр мына көрүп атам Жупараны. Аябай уколдон кийин эмеден кийин кыйналып атыптыр. Мынакей бери мени карап койчу, мынакей карачы, ал акыбалы кыйын экен. Мейли эми сиз уктап эс алыңыз. Мен Жайлата коомуна келдим. Сиздин коомдогу аялдар сиздин акыбалыңызды көрүп атат. Колубуздан келген жардамды айтып көрөбүз. Эми бизден дагы коомчулуктан да чечишет. Тынчыңызды албайын. Рахмат, кечирип коюңуздар. Жакшы болуп кетиңиз, Сакаев эми. Имам соодагер аялды коркутуу үчүн Дөө Чыңгызды жиберген. Карабалта шаарынын тургуну Жупара Машаева Назарньюс маалымат агенттигине мечиттин имамы менен жер маселесин чече албай жаткандыгын билдирди. Анын айтымында 2012 жылы аталган шаардын башкы көчөсүндө жайгашкан борбордук мечиттин ошол учурдагы имамы Абдылдаев Элдияр менен соода кылганга келишим түзүшкөн. Кийин башка имам Карбек Шерик таштандылар көбөйүп кеткенин айтып, контейнер коюу сунушун киргизген. Ошол учурда каражат жок болчу, 2017 жылы акча болуп 20 тонна 6 метрлик контейнер койдук. Жайыл районунун борбордук мечитинин башкы имамы Өмүралиев Нурдандын биринчи эле койгон чабуулу ушул болду. Биз контейнер коюп аткан жерде бетон менен тосуп коюптур, дейт жабырлануучу. Ошондой эле ал жалпы имамдардын атынан Жайыл районунун ички иштер бөлүмүнө мыйзамсыз контейнер коюп жатышат деп арыз менен кайрылышканын жана түрмөдө отурган Дөө Чыңгыз Каймана аты менен белгилүү Руслан Жумагуловду да жиберип коркутканын айтып берди. Булак Назарньюс кечи. Жупар айым, саламатсызбы? Бул окуя боюнча айтып берсеңиз. Саламатчылык. Мен Машаева Жупар Эрмекова. Карабалта шаарында Крылова көчөсүндө турамын. Жолдошум Чүлгенов Нурмат менен. Батырда турабыз. 2012 жылы ошол Карабалта шаарында Центральный көчөсүнөн жайгашкан борбордук мечитке ошол учурдагы имам Хатип Абдылдаев Элдияр менен 10 жылдык келишим түзүп ушул жерде соода кылып калдык. Анан сразу эле контейнер койгон жокпуз. Бираз каражат чогулган, кичинекей бир будкада эме туруп соода кылып алдык. Анан кийин жаныбыздагы ошол биз турган жер аябай мусур болчу. Анан кийинки имам Хатип Карыбек Шерик деген бизге келип, ушул жер аябай таштанды болуп баратат, мусур болуп баратат, ким көрүнгөн да ушуну тазалап, ушу көзөмөлүңүздөргө алып, ушул жерге дагы бир контейнер коюп, ушул жерди тосуп койгула деп анан бизге бир сунуш берет. Анан биз эми мындай кереги деле жокчу болчу, анан макул дедик, сунушту кабыл алдык. Бизге ошол 10 жылдык келишим берди. Анан 2013 жылы каражат дагы болбой баратып, анан биз 2017 жылы контейнер койдук. Ошол 2017 жылдын 2 декабрында ошол контейнер 6 метрдик контейнер 20 тонналык контейнер койгонубуздан кийин Жайыл райондук борбордук мечиттин баш имам хатиби Өмүралиев Нурданды бизге биринчи эле койгон чабуулу ушул болду. Биз ушул контейнер коюп аткан жерди бирөөлөрдүн ар жагынан бетон менен тосуп койгон экен. Бакас байке деген жана Аян марка соода борборунун кызматкери. Биз барып Бакас байкеге айтып, Бакас байке, сиз колубуздун документибизди көрдүңүз эле, биз ушул жерге контейнер коебуз деп аттык эле десем, жана имамыңар айтты, эч кандай контейнер койдурбагыла, менин жерим деп айтты. Анан сиздин документти көтөрүп келип эметкениңизди айтсам, анткени биз ошол соода борбору менен чектеш турабыз, аябай жакын турабыз. Ал чындык атын сүйлөй берет деп айтты. Чындыгында мен бир аз ачууланып кеттим, намызыма тийген сөз. Анткени бул имам хатиптин айтып отурган сөзү эмес эле, өзү эки жолу ажыга барып келген, ислам билимин алган, медресени бүткөн. Анан
ислам дининде аял кишини андай кемсинтүү мүмкүн эмес. Анан ошентип жинди деп айтты, ал жинди катын сүйлөй берет деп айтты деген ызаланып чындыгына бир эки сүйлөп койдум. Анан өзүнүн айткан сөздөрүн эмес, менин айткан сөздөрүмдү телефонго жаздырып алыптыр. Ошол биз 2-декабрь күнү койдук, булар анан 3-декабрь күнү дароо эле милицияга арыз менен кайрылышыптыр, мыйзамсыз контейнер койгон. Анан андай эми арыздары деле бизде бар, өтөр эмес эмелер жазыптыр. Эң эле өкүнүчтүүсү жалпы жайыл районуна, жалпы мусулмандарына адан деп ошол жайыл районунун ички иштер бөлүмүнө кайрылыптыр. Андан кийин сотко кайрылды, прокуратурага, мамлекеттик коопсуздук кызматына, архитектурага, салык кызматына. Андан да эң өкүнүчтүүсү Дөө Чыңгыз деген кайманаты менен баарыбызга белгилүү болгон ошол түрмөдө отурган Руслан Жумагуловго да кайрылышыптыр булар. Бул аял ушинтип мечиттин жерин бошотуп атат деп, анан ал жактан да келип коркутуп кетишти. Чындыгында бирок эчтеке кыла алган жок. 26 декабрь күнү 2017 жылы муфтий Максат Токтомушовго арыз менен кайрылдык. Ал киши жок экен. 27 декабрь күнү аппарат башчысы, чүйдүн казысы, дагы бир эки муфтияттын кызматкерлери болуп келди. Ошо биздин мечитибизде мен тараптан, мен жана жолдошум Өмүралиев Нурдан тараптан, анын бир тууган агасы Өмүралиев Абдылла, жайыл районунун акиминин классташы, анан жээни, айылдаштары, ошол мечиттин кызматкерлери, ошо өзүнүн адамдары катышкан жыйын болуп өттү. Ал жыйында бизде эч ким сүйлөткөн жок, тигилердин эле сөзүн сөздөп туруп алды. Анан мыйзамсыз коюлду, мыйзамдуу коюлду, аны сот аныктайт эле, бирок булар соттон мурун эле жыйынтык чыгарышты, булар мыйзамсыз контейнер койгон деп. Анан муфтияттан келген комиссия тигилердин пайдасына, Өмүралиевдин пайдасына чечип 14 күн ичинде бошоткула деп айтып кетти. Анан биз чыккан жокпуз. Андан кийин булар 28-нчи эртеси күнү эмеде, декабрда жайыл районунун ички иштер бөлүмүнө кайрадан менин үстүмдөн арыз менен кайрылышыптыр. Ошол жерди тосуп койгон бетон тосмолорду булар алып уурдап сатып жиберген деп. Ал бетон тосмолор боюнча мен 3-декабрь күнү алып кеткен адамдар тууралуу милицияга кабар бергенмин. Ал балдар табылган, бетон тосмолорду алып келсе ушул күнгө чейин албайт, 2 жылдан ашык убакыт өтүп калды. Ал боюнча иш отказ болот, булар кайра козгойт. Бул иштин башында жайыл районунун акими Ногоев Турусбектин эң жакын досу жана классташы Өмүралиев Абдылла турат. Өмүралиев Абдылла өзүнүн иниси Өмүралиев Нурданды жайыл райондук мечитине башкы имам катип кылып дайындаган. Ошонун эмеси аркылуу көп иштерди жасап жүрөт. Биз бул боюнча бир канча жолу акимге кайрылдык. Анан каяка барсам эле мени доолу катын, ушул жеке жашоома да келгишип көрүштү, тукумсуз, туубас, куурагандар, эмне деген гана кемсинтүүлөр болду дин кызматкерлерин. Анан жалаң эле бир мен аял, анан булар топтошуп алып муфтиятка чейин барышты, ал жактан да ызы чуу кылышты. Булардын жасалма документ кылгандыгы тууралуу биз маалымат топтойлу деп архивге кайрылдык. Ал жерден буларга тиешеси жок экендигин кагаз алдык. Архитектурага барсак, архитектор бизди кууп чыкты, эч кандай маалымат бербейбиз кеткиле деп. Каяка барсак эле булардын сөзү сөз, биздики мындай үнүбүз жетпей келет да. Анан баягы күнү 11 октябрда биз муфтиятка ушул мыйзам чегинде эмес, эми баягы шарият чегинде караңыздар деп арыз менен кайрылганбыз. Аппарат башчысы Садыбакасов устаз бизди чакырды. Муфтий сизди, жолдошуңуз Чулигеновду жана Өмүралиев Нурдан үчөөңөрдү кабыл алат деди. Мен жолдошум менен бардым. Өмүралиев Нурдан бир 10 ашык адам менен келди. Арасында бир тууган агасы бар, жээни бар. Ошол жерден ызы чуу чыгарышып, анан мен эч ким дурган эмесмин, бирок урду дедиртип тымызын экспертизадан кагаз алышып, анан мени Свердлов райондук милициясына беришти. Ал жерден мага 1 ай 4 күндөн кийин кабар айтылды, сиздин үстүңүздөн арыз бар деп. Бардым, бир күн сурак кылды, анан Свердлов райондук сотуна чакыртты. 2 жолу бардык. Эми мындай бир акылга сыйбаган, бул мусулманчылыкка туура келбеген эле иштерди жасап атышат. Анан адвокатыбыз 2-жолку сот отурумунан кийин бизди
ошол мечитте мурун чогуш деген кошуналарыңыздан мүнөздөмө алып келиңиз деди. Анан мен 11 январ күнү мүнөздөмө алганда келдим. Ошол жерден анан ошол мечиттин эмеси, кызматкери, чарба башчысы, завхозу Токсобаев Самир деген. Эми мен ушундай айта албайм, эми оозгалы суят сөздөр менен силер шаардын мэри Шабданов Даниярдын, мен үй бүлөлүү аялынын ойношусуңар, силердин ордуңар түрмөдө, биз силерди жок кылабыз, бул жерден кетиребиз. Эми өтө эле көп сөздөр болду бул жерде. Анан аял киши катары ооба, менде бир аз кичине эметип кеттим окшойт, катыраак сүйлөп койдум окшойт. Анан ошол кезде анан бул эркектигине салып, анан кийин ошол жерден уруп салды да. Милицияга келдик, Токсобаев Самир деген ошол жайыл райондук мечитинин чарба башчысы, завхозу. Өзү имам бал? Жок, чарба башчы болуп иштейт, имамдын колунда. Анан биз милицияга келдик, ал жерде мен бир Өмүрбек деген стоянкада иштеген бала болчу, бир аз кызуу экен. Анан Токсобаев үчөөбүз эле болчубуз, башка эч ким деле жок эле. Милицияга келдик, звонить этсек милиция мечит дегенде эметкен жок, өзүңөр келгиле деди. Анан мен жолдошумду чакырдым, жолдошум алып келди, милицияга арыз жаздык, экспертизага кагаз берди. Экспертизага келсек бизди кабыл албай койду, ал тууралуу да жолдошун видео тартып алган. Анан кечинде травматологияга келдик, врачтар менин түсүмдү көрүп дароо эле кабыл алышты. Анан ошо бүгүн жатканыбызга буюрса мынакей 12 күн болуп калды. Анан келип бизден кабар алганы келген АКПРСтин бир журналисти ушундай буларды ызычу болгон деп газетага чыгарса, жайыл ата коомунан, аялдар коомунун төрагасы келип, эми аял киши болсо 2 жылдан бери талашып тартышып жүрүп, жасалма документ менен жерин алып коюпсуңар, бул кылганыңар туура эмес деп бир мындай бир жакшы элчилик сөзүн айтайын деп барса, ал аялды да атабыз деп коркутуп, журналисти таап бергиниң деп угрожать этип, ушундай болуп атат да. Анан келип больницадан мени жөн эле жатат, биз деген аны сүдүрөп чыгабыз деп, анан мен бул тууралуу ошол тергөөчүгө звонить этсем, тергөөчү бир нерсе болуп калса 102 чалгыла, мага чалбагыла, менин жумуштарым көп деп өчүрбөйт. Эч кандай акыйкат жок, булар мечит эмес, бир бизнес борборго айландырып алган. Ошол жердин баарын ошол Өмүралиев Нурдан агасын алып берип атат да. Анан биздин бара турган жерибиз жок, 5 айдан бери иштебейбиз, дарыга акчабыз жок, карызга кокодон баттык, аны менен эч кимден эсептешейин деген ой деле жок. Анан чынды издеп каяка барарыбызды билбейбиз. Анан бир жакшы саналаш байкелер бар эле, айтсам мурдараак айтпайт белеңиз, кабара алмакпыз дейт. Анан каяка кайрылсам болот десем, анан ошо сиздердин номериңиздерди бериптир, Исабеков беле жана Кубаныч деген депутат киши мурунку. Ошол анан жакшы боло элекмин, бирок чыкканга аргасызмын, анткени булар менин өмүрүмө кол салыштан кайра тартпайт. Thank you.